Марип, ооба. Марип деген врач ушул киши. Акимибиз. Кандайсыз, экөөбүз телефондо эле сүйлөшөбүз, мен экөөбүз телефондо эле сүйлөшүп атабыз дейм. Ошо босо болуп, азыр сиздин атыңызды айтып келатам дейм. Ушундай өзүнүн кесибин сүйгөн, кесипкөй врачтар болсо деп. Мен Марип мисалы аябай чоң, себеби дегенде керектүү оборудование да больницага карабай эле өзү сатып алат. Мен именно ушу жылкы баласына аллергиям бар да. Чоң ипподром ат оюндар болгон убакта келип, дайыма Мариптен жүр, жатысы укалап, капельница жөнөтөт. Ошондо жакшы болуп калам да. Абдан салымы чоң. Ушул жерде кечээ иштеп отурган азаматсың. Ушу кетпесе экен деп көз карап отурубуз, эч жака кетип калбаса экен. Өзүң арегин менен караш керек. Отурубуз. Рискке молодец. Ишиңизге Иштер жакшыбы? Үйдө жакшы. Губернатор Маракабиев болчу, Маракабиевич болчу. Бул жакшынакай эле болуп турду, бирок былтыр аябай катуу суук болду го, ошондо бул жерлери баягы ДВП менен курчалган да могу жери. Анан былтыр аябай катуу суук болгон учурда ичи неметип кетти. Биягында эмне бар мына жакта? Эчтеке жок. Ушул эмне болот, эмнеге? Бул хирургиядан после операции больнойду реанимацияга киргизебиз. После операции каталканы ушул жака алып кирип кетебиз да. Просто кадимкидей коридор экен да. Коридор. Анан бул жерде только эме менен эле, баягы ДВП менен эле курчалган да, ичинде утепление эмес, болгон эмес. Могу кышынан ооруп суук тартат да. Аябай суукка кышында. Бул жерден бияка барганча тоңуп калат го. Ооба, бирок биз бул жерде ар жерде точкасы бар, постоянно баягы жылкы сайып турабыз да. Анан эми ошол утеплять ошол себептен керек, ооба, керек. Снимать этип койдук. Ал эме карайган жердин ДВПлардын баарын. Эми теперь ушундай туруп атат. Эми дагы проект жазып атабыз, Кудай буюрса, болуп калса, ошо утеплять этип туруп, эмки кышка даярдык деп. Мына кышында кар жаачу да, беттерине кыштан, анан жамгыр жааганда көтөрүп барышат да больницага. Көтөргөндө жакшы. Баарын, могулардын баардыгын эметип салып да, снимать этип койдук уже ДВПларын. Бирок ысыкта ысык, суукта суук. Кайра жабып калган да, биякта инфекция болуп кетсе болот биякта. Лампалар болот го, эме вирус өтүп ушундай. Кварцевый бар, Кварцевыйлар бар. Жакшы. Жаңы эме да, мына келген. Оорулар үчүн. Чакан экен. Саламатсызбы, апа? Кандайсыздар? Жакшыларбы? Жакшы, рахмат. Жакшы, жакшы айтып. Байкелерге жакшы, жакшы карашат. Медсестралар да жакшы, баары жакшы. Сол болгондо здание эски экен. Здание эски, ооба, Кудай буюрса. Зданияны жаңыртабыз. Жакшы кетсиздер. Кислород деп, бирок бетинде концентраторлор аябай көп келип, 100дөн ашып кетип калган, баягы способдарды. Ошол себептен муну токтотуп койдук. Тигил жакшы, тияка бияка чылдырганга деп ошону ошолотуп колдондук. Бүгүнкү күндө ошо. Муну башынан элдин ушуна куруп. Башын ушундай куруш экен. Бүгүнкү күндө 100дөн ашык бар. Ага муктаж эмеспиз азыр. Кудай сактасын пандемиядан. Жакшы. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Калгын жетсе сонун. Ооба, тааныдым. Тааныңыз бар, жакшы. Тааныдым. Ишиңиз жакшы, жакшы болсун. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Бул байке көп жатат. Баттап жатат. Көп жатат бу жерге. Ыраазымыз. Ыраазы. Жакшы. Күч кубат берсин сиздерге. Оорубаңыздар. Келип кетип атат. Образование жасап, өздөрүн баягы жууп, халаттарын кийип, ушул жерден даярданышып, анан кийин чыгышып аткан да, бул жерде. Чистый зона болгон. Чистый зона болгон да бери. Жерин жууп, ана жагына веранда кошулаган да кийин. Анан кийин өздөрүнчө чыгып кеткенге деп отдельно жана сыртта көрүнүп турган нерсени салдык. Булар баягы бияка караша өздөрүнчө чыгып кеткен. Бияк. Грязный зона болгон. Ушунусу жабылды. Бул кирбей коюлган. Жок, бул биякта бар экен. Кичине балдар, жакшы, сакайып кетиңиздер. Я кирбей эле кичине балдар, жүрүңүздөр.